Allah tebarek ve teala bizge özünün en süyüktü akırgı paygamber Muhammed aleyhisselamdı bizge paygamber kılıp jönetti. Paygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem menen bizdin iki dünyada baktılı olup yaşoo üçün yol körsötkön kerametti Kur'an jönetti. Al Kur'an'da urmatlı Müslüman bir tuğan Allah Teala da bizge adam balası sen moğunu kılsan adam boydan kalasın. Moğun ersege barbağın adamlıktan çıkıp kalasın. Oşondan adam balası jönököyle özünün kelbeti menen başkası menmez. Biz oşol Kuday Taala'nın buyruklarını atkarıp Allah Teala tıyıp salgan nerselerden tıyılıp jüre turgan bolsok çınığı oşol adamgerçilik oşondu. Urmattuu Müslüman bir turgan kerametti Kur'an'ga masele kele turgan bolso Kur'an bir gana sök ölü gölgön jerde okula turgan nerse emes. Bugün günde bir telefon alsanız da mon mikrofonu satıp alsanız da canında bir kitepçesi menen kelet. Bunu kanday koldonuş kerek? Katalog деп коёбуз э. Бардык ошонун жол жобосун көрсөткөн. Бетте мана такси айдаган жигиттер баарыбыз бензобакка эч качан автобус куйбайбыз да. Туурабы? Ошол сыяктуу эле Аллах табарак ва таала адам баласын жараткандан кийин бизди бактылуулук жолуна көрсөткөн кереметтүү Куранды жөнөткөн. Деги эле биз Раббим Аллах мени жараткан жаратуучум Кудай дейбиз. Peygamberim Muhammed deyiz. Dinim İslam deyiz. Bir Kur'an yönünde malumatımız var mı? Kitabımız Kur'an deyiz. Bugün bana Kudayma şükür sügünü atam, kuvanı atam. Bağır cigitler bu yerde Angilizce'nin cakşı özdeştirip alıptır. Bırak özü üzdün, o şu Allah Teala bizge yönetken kitabımız yönünde malumatımız var mı? Allah Teala Kur'an'da ayet لقد انزلنا كتابا فيه ذكركم силерге бир китеп жөнөттүк ал китепте силердин баарыңардын баяныңар бар дейт ал кереметти куранда биз жөнүндө маселе бар экен сиз жөнүндө бар баарыбыз жөнүндө бар экен ахнаф ибн кайс деген алим алланын китебин окуган кезде لقد انزلنا اليكم كتابا فيه ذكركم силерге Kerametti Kur'an jönöttüm kitap al kitapta sen jönünde mesele var degen ayatta okuyttu. Men jönünde bar beken dep Kur'an'da okup baştaydı. Men jönünde emne dep durup Kur'an'da okugan kezde Kur'an'da mında ayet var. Auzu billahi mineşşeytanirracim. Kanu qalilan min el-leyli ma yahcaun ve bil esharhum yastagfirun. Allah'ın kulları var kebirleri tünde az uktaşat. Kuday Taala'ga jalvarıp kulçuluk kılıp çıkat. Бирок күндүзү таң аткан кезде дагы, "Эй Кудайым, мен сен каалагандай кулчулук кыла албадым. Кудайым, менин билбей кылган күнөөмдү кечиргин. Түндөлөр узун түндөлөр туруп, эки рекет намаз окуп койбодум. Жертеңки намазымды окубадым" деп Кудай Тааладан кечирим сурайт деген аятты окуйт да, "Жок, бул мен эмес, мен жөнүндө эмес" дейт. "Мен андай эмесмин" дейт. "Мен да андай эмесмин." Түндөлөр окуйбузбу? Хазрет Умар Peygamberin ikinci halifası kış gelgen kezde hoş geldin tünü uzun bolgan kış tahajjudga turup tünde ibadat kılsa bolatken kündüzü kıskı bolatken oruza karmay turgan kış gelgende oşuntup kuwanatken oruza karmagan koy tünde uyku tez ele kanıp ibadat kılabız dep. Andan kiyin başka bir ayet okuyun. Ellezine yunfikuna fissarra ve darra vel kazimine el gayz vel afine anin nas vallahi yuhibbul muhsinin. Kuday Taala'nın şundaki kulları var. Алар кенен болуп турган жолунда Кудай үчүн, жетим жесир үчүн кайрымдуулук кылышат. Валька азымин алгайз ачуулары келген кезде ачууну жутушат. Вала афинанин нас адамдарды кечирет. Аллах юхиббул мухсинин Аллах жакшылык кылгандарды сүйөт. Кудайдын бендилери бар экен ачууну жута билген. Адамдарды кечире билген башкаларга жакшылык кылган деген аятты окуйт да Kuday men de bulardan emes mi? Men keyed açıvundu karmaya albayımın deydi. Kur'an'da ulan da okuyun. Bu ayatka gedin. Ve yusirun ala anfusi ve levkâne bihim hasâse. Allah Teala'nın üstünde kulları var. Özleri kıynalıp böten elde. Kıyınçılıkta cürse de alar. Başkalarına cardan kolunu uzatıvga dayar. Bu ayatın düşüne bir sebep olgun. Peygamberin yüne bir gün konak gelip kalan. Ya Resulallah men açkamın deydi. Cenab-ı men aytkan Hazreti Bilal yönünde söz deydi. Kebir Kur'an'da tafsir kılgandar. Келетте о Аллахтын элчиси бир канча күндөн бери курсагым ач десе пайгамбар өзүнүн үйүнө жөнөтсө пайгамбардын үйүндө да конокко бере турган эч нерсеси жок экен.
Кейин башка бир Мадиналык бирөө айтат, "Мен бүгүн сизди коноктойм." Пайгамбар айтат, "Моо жигитти ким үйүнө алып барып коноктойт?" дейт. Бизге бир чочун бөтөн адам келип калыптыр, курсага чыккан. Ким алып барат десе, Мадиналык бир ансар келген конокту үйүнө алып келет да, аялына айтат, "Пайгамбардын коногун мен үйгө алып келдим. Ким бир нерсе берет десе, үйдө барбы десе, үйдө кичинекей балдарыбызга калган эле бираз бир ууч арпанын уну бар. Балдарга умач кылып берейин. Суйгач кылып берейин дедим эле дейт. Балдарды уктатканда пайгамбардын коногуна берели дейт. Балдарын уктатып коюп, балдарга деген тамакты жана конокко беришет. Бирок эртең менен пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын жанына келсе, Куран-ы Керимде бул аят түшөт. Вай усайрун ала анфуси ва лау кана бихим хасаса. Аллах тааланын ушундай кулдары бар, өздөрү балдары ачка турса да, башкаларга жардам колун, башкаларды өзүнөн артык көргөндөр деген бул аятты окугандан кийин Ахнаф ибн Кайс, "Жок, мен андай эмесмин" дейт. Бул аятта мен да, бул аятта да мен эмесмин дегенден кийин башка бир аятты окушат. Урматтуу мусулман бир турган, "Яштанибуна кабаирал исм." Кудайдын кээбир кулдары бар, чоң күнөөлөрдөн өзүн сактайт. Арак ичкенден, зынадан, адам өлтүргөндөн, "Вал фавахиша." Сойкулуктан, жаман нерседен сакташат өздөрүн. وَإِذَا مَا غَضِبُهُمْ يَغْفِرُونَ Açığı kelgen kezde birov anı kapa kılıp koysa, birov anın namısına deyse, alardı keçirebilgenler degen ayatta okuyup da, "Allah'ım beni bulardan kılbağın" deyit. Kur'an'da dağı bir ayatta okuyup, al ayatta, وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ لَا إِلَٰهَ إِلَّا اللّٰهُ هُمْ يَسْتَغْفِرُونَ يَسْتَكْبِرُونَ وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ لَا إِلَٰهَ إِلَّا اللّٰهُ يَسْتَكْبِرُونَ Kuday jalgız, Кудайга кулчулук кыл десе текебирленип, Кудайга да сажда кылбаган, Кудайды тааныбагандар бар десе, "Кудайым мени алардан кылбагын" дейт да, ушул аятка келгенде мындай дейт. Урматтуу мусулман бир туугандарым, "Ва ахарун" кээбир кулдар бар, "Иътарафу би зулумихим" күнөөлөрүн мойнуна алышат, "Халату амалан салихан ва ахар сайиат" кээбир Туремес иштерди кылат, кээде соуп иштерди кылат. Бирок күнөөлөрүн мойнуна алып тоба кылгандар деген аятты окуганда мен ушулардамын дейт. Урматтуу мусулман бир тууган, сиз менен биз кайсызданбыз? Күнөөлөрүбүздү мойнубузга алып, албетте чийки сүт эмген бенделербиз. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам, "Куллукум ли адам ва адам мин тураб" барыңар адамдын балдарысыңар. Адам ата топурактан, "Кулли ибнаным хаттаун ва хайрул хаттаина тавабун" Бардык адам баласы ката кылуучу, ката кылгандардын эң жакшысы катасын мойнуна алып тоба кылгандар дейт. Катабызды мойнубузга алып тоба кылган бенделерден бизби?